Үйдөгү жаралган кичинекей ыңгайсыздыктан келинчек менен жакшы батыша албай калганда энесин карылар үйүнө калтырып, бир нече жылдан кийин акылга келген баласынын сөздөрү. Апама кыйын болгон күндөрдү кантип унутуп койдум экен? Тагдырдын ысык соогуна чыдап, мени өзү багып чоңойтуш үчүн чоң эмгек кылган эле го. Кантип алданып, арам оюма макул болуп, ошол күнү апамды карылар үйүнө жеткирдим экен. Кантип ошого дитим барды? Апам. Ал мен үчүн жанын берүүгө да даяр болуп, оорусам кошо ооруп, ыйласам чогу ыйлап, куансам кубанычымды бөлүшүп, мени чоңойткон адам да. Эстесем, жумуштан да отурчу эмес. Муздак сууга колун салса да, аптапта талаада иштесе да, баарын көтөрүп, жалгыз менин бактым үчүн күрөшүп жүрүп, жада калса өзүн да унутуп койгон адам эле. Ушундай жүрөк менен жашап, карылыкка моюн сунган апамды карылар үйүндө калтырып, эми ааламда бар болуп кантип жашайм? Мен өз үйүмдө. Апам карылар үйүндө жатса, мен де кайдагы намыс? Бир учурда киндик аркылуу байланып, бир болгон апам менен, боорна кысылып, койнунда жылуу жаткан апам менен эми бир үйгө батпай калдымбы? Азыр өтө алыспыз. Ортодогу аралык жөн гана километр же кайсы бир ашуудай. Деңиздин карама каршы жээгинде эмес. Бул аралыктын чем бирдиги таш боордук. Эненин ак сүйүүсүн тебелеп тепсөө. Эх, кантип бул ишке бардым экен? Эч бир адам менен алмаштырууга болбой турган, орду толбой турган апамды ал үйгө кантип таштадым? Эртең менен келинчегиме сунуш иретинде эмес, чечим иретинде апама барам. Алып келем дедим да, 9 жылдан бери жашап, өз үйү сымал болуп калган үйгө жөнөдүм. Чечимиме ыраазы болгондой баратсам да, жүрөгүмдө тирүү болсо экен деген ой жаңырып жатты. Кудай сактап, аман болгон болсо, баар өз ордуна келет. Үйгө алып келем. Бир да көз жаш төктүрбөй, төрүбүздүн көркү кылып, колумдан келген жакшы тамагымды ар дайым жасап, мыкты идишке салып берем деген ойлорго чулганып, баягы тааныш короого жеткенимди байкабай калыптырмын. Ичине кирдим. Апамдын бөлмөсүндө таптым. Үстөлдө муздаган тамак. Жарым ичилген чыныдагы муздак чай туруптур. А керебет бош. Апам жок. Жүрөгүм болк этти. Муздак тер басты. Заматта дүйнөм күңүрт боло, аман болсо экен деп жараткандан тиленип жибердим. Шашауша коридорго чыксам, узун коридордун аркы башында бир колу менен дубалды кармап, экинчи колуна чыны кармап, жай басып апам келатыптыр. Козголгон жүрөгүм ордуна келди. Бала кездегидей апамды алыстан көрө чуркап, этегине жармашкандай жеттим да бекем кучактадым. Аалам токтоп, биздин кубанычка ортоктош болуп жаткандай сезилди. Эми эч бир кайгым жок эле. Апам жанымда. Токтон албай экөөбүз ыйлап жаттык. Уулум деп шыбыраганда дүйнөм түгөл боло, баягы балалыктагыдай бардык кайгым жоголуп, чыныгы жашоого кайтып келгендей болдум. Апо, үйгө кетебиз. Жүрү машинеге десем, эмне дээрин билбей, чын элеби дегендей мени карады. Апа, жүрү, эми баары артта калсынчы, кечириңизчи мени дедим. Апам жада калса таарынбагандай эле. Билем, ал кай жерде болбосун, менин амандыгымды тилеп жүрдү да. Сыртка чыктык. Апам жок дегенде коштошуп, кол булгалайын дегендей токтоп артты карады. Терезеден биздин кетип жатканыбызга суктанып да, моңайып да бир топ карыган ата энелер узатып калышты. Ыйык жазуу сага жакшы болуш үчүн жана жер үстүндө өмүрүң узак болуш үчүн ата энеңди сыйла деп үйрөтөт.